бүгүнкү күнү 17 апрелден бери жаңы долбоор именно ушу калктык төлөө борборуна киргизилген жөнүндө айтып берилдик эле. Бул эмне бизге берет? Жаңы долбоор бул фронт и бек офис деп коет. Фронт офис бул инфокомдун операторлору бүгүнкү күнү бүт бар тең жанакы департамент регистрации населениянын берилген услугаларына ошол эле полномочияларды инфокомдун операторлорунан берилет. Ал аркылуу биз жанакы калктык төлөө борборундагы болуп аткан очередтерди кыскартуу максатында болот. Экинчиси бул биздин өзүбүздүн человеческий факторду именно услуга бергенден алганга. Бул биздин азыркы көрүп аткан өзүбүз байкап аткан баягы коррупционный элементтерден чыгалы деп баягы будущий цифровизация бул полностью стандартташтыруу кетиш керек кишилер менен кескенге. Ошонун алкагында ушундай долбоор кирип атат. Бул азыр пилотный проект болуп жатат. Бүгүнкү күнү ар бир областтын ар бир тандалган калктык төлөө борборунда болуп атат. Мунун аркасынан кандай кемчилик көп чыкты болсо ошо менен дополнение анан изменениялар болот. Бул Кыргыз Республикасынын президентинин указынын алкагында жана кабинет министрлеринин буйругунун аткарылышы боюнча өткөрүлүп жатат. Буга 7 калктык төлөө борборлору республика боюнча көрсөтүлгөн чоң калктык төлөө борборлору боюнча. Бул Бишкек шаары боюнча Свердлов жана Ала Мүдүн районунда өтүп жатат. Шопоков шаарындагы Сокулук районунда өтүп жатат. Каракол шаарында өтүп жатат. Ош, Баткен, Кочкор айылында жана Сузакта өтүп жатат. Бул жакта калктык төлөө борборлорунун операторлору буга чейин паспорт боюнча гана кызмат көрсөтө алчу буга чейин. Бирок бул 5 жылдын ичинде өзүнүн багы тажрыйбасын жакшы көрсөткөндүгү үчүн дагы 22 кызмат бул ошо калктык каттоо департаментинин дагы 22 ошо кызматы операциондун операторлоруна азыр фронт офис аркылуу берүүгө мүмкүнчүлүк берилди. Бул бир талон менен биздин операторлор эми баардык 44 кызмат көрсөтүлгөн кызмат болсо ошонун баарын көрсөтө алат. Буга чейин болсо бул кызматка башка талон ал, экинчи кызматка экинчи талон ал болуп кечке очередьте туруп улам улам биздин жарандар кете албай ошентип кыйналышчу. Азыр болсо операторлорго бул укук берилгенден бери бир талон менен баардык кызматтарды ала алганга алардын баш шарты түзүлдү. Эми ошол калктык каттоо департаментинин кызматкерлери алардын жумушу баягы калк менен иштебестен муну операторлордун сондун операторлорду кабыл алат ошо документтерди ошол көрсөтүлгөн регламент инструкциялар боюнча кандай документтер көрсөтүлгөн ошо так ошол баягы список боюнча кабыл алынат. Андан кийин бул системага баары киргизилет. Анан ал система аркылуу ошол калктык каттоо департаментинин кызматкерлери система аркылуу ал документтерди көрүп анан тастыктап ошол кызматты көрсөтө алышат. Ал фронт жана бэк офистер бул башка өлкөлөрдө давно киргизилген. Бул биздин ошол калктык төлөө борборлорунда же башка ошо межрегиональный отделдеги очередьтерди кыскартуу боюнча жана коррупционный факторлорду жокко чыгаруу боюнча бул модель ишке кирип жатат пилоттук түрдө. Бул пилот бары автоматташтырылган, санариптештирилген. Жанагы прием оплатыдагы аны любой электронный кошелек болобу жана касса банктарга турбай очередьте кандай электрондук капчыктар болсо ошону менен баарын төлөп кете алат бүгүнкү күндө жарандар. Андан тышкары биздин VIP кабинкалар бар, ар жакта дагы биздин деловой эгер шашып турган кызмат жарандар болсо алар ошол жактан обслуживаться этип кете алат. Мына биякта бүгүнкү күндө межрегиональный отделдин кызматкерлери жок, алар экинчи этажда отурат жана аларга жарандар кире албайт дагы, кызматты ала албайт. Алар бияктан операторлор жөнөтөт аларга, алар бүт баарын текшерип, анан тастыктап, анан биздин жарандар кызматын 3 жана 5 мүнөттүн аралыгында алып кете алышат. Ал тастыктоочу справкалар болобу же регистрациялар болобу, паспорт, башка кызматтары ал
қаралған мөліктері бойынша алады. 17 апрельден баштап запуск еткенде уже 12 мыңнан көп услуганы уже операторлар беріп салышты. Это за короткий, жана утвержденный биздин график бойынша 5-3 минуттун ичинде берилген услугалар. Бул деген ЗАГС кызматы, 7 түрү бар анын. Регистрация адреса, регистрация иностранных граждан, гражданство, жана паспорт ОГП, ЕАД, биздин паспорттарга алуу бойынша кызматтар көрсөтүлүп жатат. Андан тышкары соцфонддун кызматтары көрсөтүлөт, кадастрдын кызматтары көрсөтүлөт, жана Минобороны по военке тоже кызматтары, бияктан справкаларын ала алат. Жеңилдиктер пайда болду да. Мурда жаран келгенде нике тууралуу күбөлү башка жерден алып келдирчү, колунда жок болуп калчу, азыр бар жаңы паспорт мүлгүдө, жаңы үлгүдө паспорттардын негизинде ичинде барлык маалыматтар катталган да. Нике тууралуу күбөлүк ошонун ичинде болот, туралган тууралуу күбөлүк ошонун ичинде болот. Маали болду, бул эле жакшы шарттар түзүлдү. Паспортка түшүш үчүн өзүнчө ага бир уақыт бөліп барып түшіп келші. Азыр бірінші жерден еле түшіп еле сразу еле бияқта программаға кіргізіп қойдық. Ыңғайлы шарттар түзілді, жақсы еле. Көп жерге барчыбыз документті бүтіруші үшін. Азыр бұл жерге келгенде ыңғайлы болып қалды. Батырақ бүткенге үшін жерден еле суретке түшіп. 17 апрельден баштап ишке кирди. Бул 6 айдын ичинде дагы кандайдыр бир көйгөйлөр болсо ошону дагы биз корректировка кылабыз. Дагы кандай кошумча дагы баягы кызмат берүү сапатын жогорулатуу боюнча дагы иштерди жүргүзөбүз. Бул буга чейин жана биздин выездной мобильный группаларыбыз дагы бар. Алар буга чейин паспортту гана кабыл алышчу. Бүгүн эми алар дагы 22 кызмат кошулду. Аларды дагы выездной кылып биздин баягы ден соолугу начар жарандарга дагы чыгышат жана школа интернаттарга чыгып дагы эми ошол кызматтарды көрсөтө алат.